Хотя бы Бизге жылуулук берүүсүнү кубаттуулугун берип өчүрүлбөсүн турса, деген талап коебуз. Кубаттуулугун берип турса, бизге керектүү кубаттуулукту. Бизде маселе жаралбайт. Альтернативный жол жокпу? Жок, башка эч нерсе жок. Генератор- 10 000 киловатт, 10 000 генератор. киловатт. Ошто бир нече көп кабаттуу үйлөргө жылуулук нормада жетпей жатат. Мындай нааразычылык менен Түлөкөн кичи районундагы көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары чогулушту. Бул абал акыркы бир жумадан бери кайталанып жатыптыр. Мындан улам кыштын ызгаар суугунда тиешелүү тармактар күчөтүлгөн тартипте иш алып барса болмок дешет. Азыр кечээ 2 күн суукта мен 6:30да котельныйга кирсем, котельныйда иштегендер уктап аткан экен. Анан барып сурадым: «Иним, эмне отопление бербей атасыңар?» — десем, «Авария болду», — деди. Анан авария болгондон кийин деп, макул эми деп ишке кеттим. Кайра келсем, свет өчүп калыптыр. Анан кечээ да свет өчкөн, туура, кошулар. 2 күндөн бери свет өчүп атат, отопление начар. Балда биз мына үйүбүздө өзү биз эки үч кийимде ченден отурабыз да, кийимдерибиз ушундай теплый кийимде отуруп атабыз. Грипп болуп атат аябай, 90го чыккан кемпирлерибиз бар больной, балдарыбыз 10 күндүк лялечкалар бар азыр. Ошону мындай азыр дом бир өчкөндөн кийин бул өйдө көтөрүлгүчөңдөн эмесичи, от казандын жылуулугу 6-7 саатта гана ысыйт экен. Чектен ашкан мындай суукта Канымай Сапарова үйүн электр жылыткыч менен жылытууга аргасыз. Антпесе эки наристеси сууктан улам тынымсыз тумоолоп калып жатыптыр. Биздин ушул зал бөлмөбүз, бул жакта обогревателибиз ноябрда башталган, бирок жакшы жылытпайт, суук, бул бөлмөгө киргенге болбойт. Баягы жаш балдарым менен бул жака кирбейбиз деле. Ошо ноябрь ичи балдарым ооруп, оорудан чыккан жокпуз. Жашоочулар электр жылыткычтарын колдонуп абалдан чыккан менен бир учурда эки төлөмгө түшүп калып жаткандыгын айтышат. Ал аз келгенсип, электр энергиясы күнүнө эки маалдан, 2 сааттан өчүрүлүп жатыптыр. Суук аба ырайында электр жарыгысыз, жылуулуксуз калдык дешет. Бул кыштын күнүндө биздин жашоочулар, кары картаңдар бар, бала чакалуулар бар. Алар жылуулук келбеген мезгилде жанагы токко улашылып сайылып атат да. Ал мезгилде биз эмне, отопленияга акчаны кандай төлөмгө, биз кандай төлөп калабыз? Отопленияга да төлөшкө туура келип калып атат и светке да төлөшкө туура келип калып атат. Биз ушул көйгөйүбүздү ким чечип бере алат? Азыр печка менен отурабыз. Бул бетон дом экен дагы, ал печка дом, печка менен дагы жакшы жылыбай ататчы. Бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк болсо, биз өзүбүз ойлоп атканбыз, бул жака элдерди чогултуп, баягы жылытуу немесине барып кайрылалы дегенбиз. Ошого байланыштуу тиештүү жерге мүмкүн болсо эртерээк чечип берсе, жакшы болот эле. Аталган кичи райондогу 18 көп кабаттуу үйдү жылуулук менен Түлөкөн отканасы камсыздайт. Алар үйлөргө жылуулук нормада берилбей жаткандыгын моюндайт. Буга электр жарыгы тынымсыз өчүп жатканын себеп кылышты. Учурда үйлөргө жылуулук 50-52 градус температурада берилип жатыптыр. Норма боюнча 62 градуста берилүү керек, бирок ага электр жарыгы туруштук бере албайт. Бир жума эмес мурда күнү линияда авария болгон. Эртең менен саат 4тө, 7:20да табышты. Аны улап подключение кылды. Подключение болгондон кийин эми котел сразу ысып кетпейт да, от казанчы 5-6 саат убакыт керек. 5-6 саат убакыт болуп, кичине ысып, температура көтөрүлгөн. Кечки маал кайра РЭС тарабынанбы, эмне болгон, свет өчүрүп салды 2 саатка дагы. Анан уже кечээ да биз бир сыйра өзүбүздүн аппаратураларыбызды текшердик. Текшерип, баары жакшы чыкты. Азыр эми ошодон баштап азыр үзгүлтүксүз берип атабыз. Келип эле свет электр энергияга келет экен баардыгы. Биз электрический от казан болгонуна байланыштуу азыр эми кубаттуулугу азыраак болуп атат. Бул сыяктуу Кулатов, Түлөкөн, Анар кичи районундагы от казандардын басымдуусу электр жарыгы менен иштегендиктен, бул учурда жылуулук мекемеси эч кандай чара көрө албайт. Буга байланыштуу элдердин нааразычылыгынан улам Ош электр ишканасына өчүрүүлөрдү азайтуу боюнча кат жолдоого аргасыз болгон. Анан дагы могу 2 сааттан өчүп калды, бир сааттан өчүп атат деген маалыматтар боюнча бизде диспетчерский көзөмөл бар. Кайсы аймакта канча убакыт өчүп аткан болсо, ошону топтоп, бир суткада 24 саат бар. Бир айда 30 күн болсо, болжолдо 24 саат өчкөн болсо, ал бир күн кыскартылат. Кыскартылып, сөзсүз бир күн кыскартылып барылат. Ал эми Ош электр тармактар ишканасы жарандар белгиленген мерчемден электр энергияны ашыкча колдонуп жатканы менен түшүндүрүүдө. Ал учурда өчүрүүгө барбаса, электр чубалгылары басымды көтөрүүгө туруштук бере албай калаарын билдирет. Электр энергия колдонуучу эң чоң баягындай биздин абонентибиз бул теплоснабжение камсыздоо ишканасы болот. Бул жерде шаардын Ош ТЭЦтен кийинки ишкана ушул болот. Бул жерде азыркы биздин электр энергиянын, ГЭСтерден чыккан электр энергиянын кубаттуулугу жетпей калып атат. Ошонун негизинде биз өчүрүп атабыз. Бул жөнгө салуу иш чарасы дейт, регулирующий мероприятие. Кечээ дагы, бүгүн да эртең менен 7ден 12ге чейин, кечинде дагы 5тен 10го чейин болуп атат. Бул айла жок. Эске салсак, Ош шаарында 120 от казан бар, анын 21и электр энергиясы менен иштейт. Алмагүл Эркебай кызы, Мирбек Конобаев, Ош ТВ. Жылуулук бергендин температурасы 52 барып атат.